Ар түркүн интернет сайттарында жарыяланган жаңылыктар менен тааныштырып, студияда Азамат Жээнбеков, саламатсыздарбы? Транспорт жана жолдор министри Жамшитбек Калилов 18 октябрда парламент жыйынында Кыргыз мамлекетинин 2 авиа компаниясы бар. Аларга таандык 3 учактын бирөөсү гана уча аларын билдирди. Министр өз сөзүндө Кыргыз мамлекетинин 2 мамлекеттик авиа компаниясы бар. Алар Air Кыргызстан, Air KG. Азыр Air Кыргызстандын 1 учагы бар. Ал 6 айдан бери оңдоодо жатат. Аны оңдоого каражат жок. Ал эми Air KG'ге таандык 254 борту учат. Дагы бир учагы иштебейт. Биздин авиакомпаниялардын акцияларын чет өлкөлүк компанияларга сатуу боюнча сүйлөшүүлөр аягына чыкпай жатат. Биз үлүштү 75%га чейин көтөрдүк. Азырынча жыйынтык жок деп кыңырык түтөттү. Депутат Алы Карашев жок дегенде ички каттамдарга учактарды алып, коопсуздук маселесин камсыз кылбаса, бүгүнкү күндө коркунуч бар экенин эскертти. Өкүнүчтүүсү биздин жетекчилер кырдаалдан чыгуу деп барын сатып кутулууну эңсешет. Өнүктүрүү, өстүрүү ойлоруна келбейт. КСДП'нын Жогорку Кеңештеги парламенттик фракциясынын башчысы Өмүркуловко Иса пайгамбардын аты ыйгарылган. Маалым болгондой, христиан салтында Иисус Христосту Иуда сатып кеткен. КСДП партиясынын айланасында күч алып бараткан өзгөчө чыңалуудагы окуяларга караганда, Иса Өмүркулов ушул тапта пайгамбарды сатып кеткен Инжил каарманына окшошуп тургандай. Социал-демократиялык партиянын башчылары менен президенттик түзүмдүн ортосунда ырк келишпестик башталганда, Иса Шейшенкулович кыйла күчтүү тарапты тандап алды. Өзүнүн партиясынын лидерин кылчактап да койбой, тандаган жагынын арыгын чаап кирди. Алдырар күнү жаздырар деген макал туп-туура айтылган. Эгерде социалдык өнүктүрүү министринин орун басары Зууракан Кадынованы Кореядан соо узатышканда эч кандай бале башталмак эмес. Көңүлү айлангыча ичирип салышыптыр. Учакта тынч олтура албай копшолуп, окшуй берип жүргүнчүлөрдүн мазэсин кетириптир. Ошондуктан аны учактан жерге алып түшүшүп, эс алдырган соң кайра Кыргызстанга учуп келбедиби. Анан түштөн кийин актанып кирди. Мен оозумда дарыдан башка эч нерсе алган эмесмин деп. Соо экенине ишенишсе мынчалык чуу жаралмак эмес да. Туурабы? Кантип эле соо адамды корейлик атайын кызматкерлер мастан айырмалай алышпасын. Шылтоонунда жарашыгы болот эмеспи? Ушул опурталдуу окуянын кесепети бирөөлөргө катуу тийди. Министр акыры чөк түштү, орун басарлары да жайланды. Эми үйлө виче турган болушту айранды. Крышаларда үн катууга даашкан жок. Анткени шамалдын ыркыраганы ааламды каптап кетти. Капыстан коргоого аракет кылынса, башкаларды да шылып түшүшмөк. Айтор бир уйдун мүйүзү сынганда, миң уйдун мүйүзү зыркырады. Жалаң сулуулар жайгаштырылган министрликке мындан ары эркектерди аралаштырбаса болбой калыптыр. Иштен көрө кашын, кирпигин оңдотууга, бетин жылмалатууга деле чет өлкөгө барышкан эпчилдерди уга берип кулактар тешилип кетмей болдуго. Кайнежелерди, бөлөлөрдү, партиялаштарды, курбуларды өңүнө карап кызматка орноштуруунун мезгили эвак бүткөн десе деле көнгөн адатынан кайтышпаганы өкүнүчтү. Бийликтин тизгинин кармагандар төрт тарабын жакшылап карап, кадр тандабаса кызматтын кунары кете берерин эскертип коелу. Жогорку Кеңештин 17 октябрдагы жыйынында депутат Аида Касымалиева эмгек жана социалдык өнүктүрүү министри Талайкүл Исакунова кызматынан бошотулса дагы жумушуна барып, буйруктарды чыгарып жатканын жар салды. Бул тууралуу Талайкүл Исакунова кызматынан кетсе дагы жумушуна барып мурунку даталар менен буйруктарды чыгарып, кызматкерлерин мыйзамсыз жумуштан кетирип жатыптыр. Мага министрликтин кызматкерлери арыз менен кайрылып жатышат. Жумуштан кеткенден кийин мамлекеттин ишине кийгилишип жатканы бул кылмыш деп айтты. Эгер депутаттын айтканы ырас болсо, Исакунованын такыр эле көзү май басыптыр. Тиешелүү органдар эл өкүлүнүн айтканын иликтеп, укуктук баа берүүгө тийиш. Чала дипломат, чала журналист, чала бизнесмен Кореядагы Кыргызстандын мурдагы элчиси Кылычбек Султан кыргыз дипломатиясынын чалма кейин чалды. Президент мени жекече кабыл албай койду деген таарынычы менен дипломатиялык жана мамлекеттик кызматкердин этикасына туура келбеген кадамдарды жасап, мамлекеттик купуя сыр деп эсептелген учурларды жалаяктай ачыктаганы бийликтегилерге гана эмес, жалпы Кыргызстандын эл аралык аренадагы имиджине залал тийгизди. Ал эми Кылычбек Султан өзүнүн былык иштерин неге коомчулукка жарыялабайт? Тышкы иштер министрлиги менен элчинин айткандарын текшерген коопсуздук кеңеши кичине четин чыгарды. А бирок Кылычбек Султан мамлекеттин акчасын келемиштей жегени неге ачык айтылбайт? Ал өзү дагы бул боюнча эмне себептен үн катпайт?
же жоопкерчиликке тартылбайт. Мисалы, Кореяда элчиге атайын бөлүнгөн резиденцияны чанып, мейманканага жашаган, бул дипломаттар үчүн жазылган эрежелердин бузуусу жана каржылык дагы бузуу болуп эсептелет. Ошол эле учурда жубайы өзү менен жашабай, Малайзияда жашап жүрсө да, Кылычбек Султан жубайына каралган айлыгынын 30% түзгөн акчасын алып жүргөн. 2018 жылы январь-августта 7000 долларга жакын акча корогон деген маалымат тарады. Кыскасы, эч нерсеге жооп бербей, чалчактап чет өлкөдө жүргөнгө көнүп алган чала журналисттин кылганы ушул болмок. Аны элчи кылып жибергендерге да бара келди. Башкы прокуратура Бишкек шаарына тиешелүү түштүк батыш көрүстөнүндөгү инженердик коммуникация жолдору, жол чекелери, жерде сугарган система жаткырылган аймактар киши көмүү үчүн мыйзамсыз берилип кеткенин аныктады. Текшерүүнүн жыйынтыгына ылайык, киши көмүлгөн деген көрүстөндөрдө сөөк жок, бош болуп чыкты. Натыйжада аза кызматын көрсөткөн Бишкек агенттиги муниципалдык ишканасынын жетекчилерине кылмыш иши козголуп, иш тергөөгө жиберилди. Белгилей кетсек, аталган агенттикти 1 май районунун мурунку акими Аскербек Алиев жетектейт. Эскерте кетсек, буга дейин Азаттыктын журналисти маркум Улан Эгизбаев дал ушул көр сатуу ишине байланыштуу иликтөө жүргүзүп, Аскербек Алиевтин былыктарын ашкерелеген. Бүгүнкү күнгө чейин чара көрүлгөн жок. Эми да кеч болсо, аза кызматын көрсөткөн агенттиктин жетекчиси катары бул кылмыштуу ишке түздөн-түз жооп бериши зарыл. Парламентте не деген дөөшалар чогулганын билип, көрүп жатабыз. Бирок ошол эр кулдардын басымдуу бөлүгү курлай кейүү менен кулактын черин жазышканы ачууңду келтирет. Айрым финансисттер карыз көйүп кетти. Эми кантип кутулабыз деп кокуйларса, жанына даап текеде барылбай калат алаңдап. Тим эле элге күйгөн кишидей кабагын бүркөп сүйлөйт, указканы колуна кармап алып, сайган арифметикалык сандары миллиардды чапчейт. Өткөндө жалаң тандалмалар өлкөнүн карызы боюнча талкуу өткөрүштү. Ошолордун ичинен Акылбек Жапаров деген депутат көз өрөңдөндү. Калгандары ошонун оозун тиктеп олтурушту куурчактай болуп. Төбөсүнөн таанымал болгон экономист эми кантебиз, карыз белчебизден басып кеттиго деп сыздаган сайын жер солктой түшкөндөй абал жаралды тигилерге. Анткени менен өмүрүндө бир да жолу келгиле, колдон келген жардамыбызды берели. Карыздан кутулууга каражатты биз салып, үлгү көрсөтөлү деп айтканын уга элекпиз. Керт башын ойлогон депутаттын байлык чогултуу боюнча 10-чу орунда экенин сабаттуулар жакшы билет. Ошол байлыгынын эсебинен бир тамчысын карызды жабууга чегерип койсо, уйлары кысыр калбастыр. Ушул жагын деги качан ойлонуп, туура чечим кабыл алып, элдин көзүнө көрүнөт деген кыялдар улам кыскарып баратат. Көп эле сугуңду элдин ырыскысына арта бербе, бергенди да бил Акылбек деген нотада сөзүбүздү кыскарталы. Маселени түшүнгөн адам Тайрбек Сарпашев далай жылдан бери эле жакшы кызматта иштеп, кеңири жеп ичип келатканын билет. Сайрандоонун да тайраңдоонун да аягы болотко. Сарпашевтики да аягына жетип турат. Телеканалдардан байма-бай көрсөтүп жатышат. Токтогулда бир агасы бар экен. Жер суунун баарын эле менчиктей бериптир. Ошону алабыз деп жоон топ эл жүрөт. Тайыр мырзанын градиент деген ишканасы түрдүү тендерлерди мыйзамына карабай утуп келген. Эми ал жол буулду окшойт. Сиздер интернет сайттарынан алынган жаңылыктарга ортоктош болдуңуздар. Көрсөтүүнү жыйынтыктап жатып эскерте кетсек, мында кеткен материалдар 7-каналдын көз карашын билдирбейт. Студияда Азамат Жээнбеков болду. Кечиңиздер көңүлдү өтсүн.